Ассалому алейкум. Кандайсыз? Эгерде дал ушундай видеороликтерди чыгарсаң, көпчүлүк адамдар лайк басып, колдоо көрсөтүшөт. Урматтуу биздин кыргыз элим жана урматтуу көрүүчүлөр, биздин мекендешибиз жардамга муктаж болуп турат экен. Ошол мекендешибизге өз жардамыбызды берип кетели. Кантсе да акыретибиз үчүн өзүбүзгө пайда алып калалы. Ушул видеороликке лайк басып коюңуздар. Ошондой эле каналыбыздагы эң туура жазылуучуларыбыздын катарына кошулуп, «Подписаться» деген кнопканы басып, оң жак жагындагы коңгуроочону баса кетиңиздер. Азыр видеону көрүп, ошол мекендешибиздин уулуна жардам керек болуп жатканын көрөсүздөр. Ошол реквизиттерин түбүнө жазып коемун жана ошол Элсом номерине да акча которуп, сиз дагы Аллахтын сүйгөн пендесине айланыңыз. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Кичинекей Нургазыга жүрөккө операция жасоого акча чогултууга жардам сурайбыз. Урматтуу достор, бир туугандар, биз ушу бир баланы ооруткандан кийин үйүнө келген элек, көрүпчү, көргөнү келдик элек. Ушу видеого тартып, жардам болсун деп, ошо жардам кылайлы деп видео тартканы келдик элек. Ушул киши каяка кетип атасыз баланы көтөрүп? Больницага кетип аттык эле. Балам алып отбаса чарчап калат. Анан ойлойт турган, самокат алып берсем, адам менен бир болсо болот эле. Атым Насил, балам Нургазы. Ушу карточкаңыз барбы, мындай Элкарт, Элсом? Элсом кошелек бар. Телефон номерим 558 41 00 21. Ушу акыбал күндө. Ушу көтөрүп Бармай. көтөрүп жүрөт экен, ушу кыйналып атыптыр. Эгер жардам берем дегендер болсо, ушул номерлерге кайрылсаңыздар болот. Номерди дагы бир жолу кайталап коесуз. 558 41 00 21. Элсом номерибиз 0558 41 00 21. Урматтуу туугандар, ушул Асилбек деген агабызга өтө азыр шашылыш жардам керек болуп турат. Кайдыгер карабаган биздин кыргызстандыктар болсо, ушул баланын өмүрүн сактап калайлы. Операция жасалганы турат, туугандар. Болушунча сиздер дагы ушу Аллах ыраазычылыгы үчүн ушул балага ушул карта номерге акчаңыздарды которуп, ушул агабызга жардам берип коелу, туугандар. Баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун.